мамлекеттик жаратылыш паркы быйыл 1 миллионго жакын туристтерди кабыл алууга даяр. Бул максатта эс алуучулар үчүн мыкты шарттар түзүлгөн жана быйыл дагы кошумча жумуштар жасалууда. Аларча улуттук паркы Бишкекке келген меймандардын сүйүктүү эс ала турган жери. Борбордон 40 чакырымдай алыстагы жаратылышы кооз тоолук капчыгайда жылдын бардык мезгилинде эс алууга болот. Соңку жылдары бул жерде туристтердин ыңгайлуу эс алуусуна мыкты шарттар түзүлдү. Анын натыйжасында туристтердин саны өстү. Былтыр 600 миңден ашык турист келип эс алып кеткен. Быйыл чет элден келген саякатчылардын агымы эртеле башталды. The mountains are really beautiful. We are enjoying the weather because we come from Dubai. It's quite. Жаратылыштын кооздугун сөз менен айта албайсыз. Жубайым экөөбүз келгенбиз. Бизге абдан жакты. Абасы таза кооз капчыгайда керемет эс алдык. Yeah, so we've come to visit the beautiful country. Мага да абдан жакты. Жергиликтүү эл да мейман дос экен. Азырда кеткибиз келбей турабыз. Дагы келебиз. Жаратылыш парктын эмгек жамааты быйылкы туристтик маалга камылгаларды эртелеп баштаган. Кире-бериштеги өткөрмө жайга кошумча тилке салынды. Бул эс алуу учурунда ылдам тейлеп, унаалардын тыгынын жаратпайт. Ошол учурда бактар буталып парктын ичинде жашылдандыруу көрктөндүрүштөрү жүрүүдө. Ага кошумча уна токтотуучу аянтча жасалууда. Жакында кафенин курулушу башталат. Бул дагы эс алуучулардын суроо талабы болгон. Мурдагы музей башка жака көчүрүлүп, анын ичи заманбап болуп оңдолду. Былтыркы 600 миңден ашыгыраак туристтер келди. Анын ичинен чет элдиктер да бар. Биздин жергиликтүү калктардан келди. Туризм боюнча чоң-чоң иштер жүргүзүлүп жатат. Быйыл ресторанын өзүнчө ресторан салалы деп атабыз. Ал жерден иштеп аткан кишилерге дагы өзүнчө жатакана салып беребиз. Музей контора дагы мурун музей контора болуптур. Аны капиталдык ремонттон өткөрүп, астына банкетный зал, конференц-зал 70 кишилик. Үстүнө 8 орунду жатакана салдык. Жол жасалып, бардык шарты менен жаңы конок үйлөр салынып, эскилер жаңыланды. Жогорку зонадагы аларча жатаканасы да капиталдык оңдоодон өттү. Былтыр салынган 20-дан ашык афрейм коттедждери саякатчылардын көптөгөн суроо талаптарын жаратууда. Жаратылыш паркынын аймагында бир нече конок үй бар. Алардын бири заманбап ыкмада салынган афрейм конок үйү. Бул жерде эс алуучулар үчүн бардык шарт түзүлгөн жана ар бир конок үй 4 адамга ылайыкташкан. Быйыл Кыргызстан 10 миллионго чейин туристтердин агымы келерин болжоп турат. Country Cassette рейтингине ылайык туристтердин саны боюнча Кыргызстан Борбор Азиядагы өлкөлөрдүн ичинен биринчи орунда турат. Интернет порталдын изилдөөсү боюнча 2023-жылы Кыргызстанга 8,5 миллион турист келген. Бул жалпы туристтердин 0,9% түзөт. Туризмди өнүктүрүү боюнча туризмди өнүктүрүү жана колдоо фонду тарабынан бир канча долбоорлор иштелип атат. Долбоорлордун ичинде респойнт, конок үйлөр жана эс алуучу жайлар салынууга бел байлап турабыз. Быйыл туристтердин келүү агымы көбөйөт деген ишенчтебиз. Анткени 2023-жылы чет өлкөлүк выставкаларга көп катыштык. Ошол эле учурда туризмди өнүктүрүү фонду туризм тармагында иштеген ишкерлерге жеңилдетилген шартта акча каражаттарын берип, жана башка тараптан колдоого алат. Нургүл Жумабекова, Рыскелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.